Экинчи жуп Манатай Бектурсун уулу. Айтыша турган жубу Нурайым Бактияр кызы. Биринчи жуптун жалпы упайы: Идрис Айтыбаев 64 упай, Нурсултан Малдыбаев 69 упай. Экинчи жуп кыз жигит айтышын кура турган акындарыбыз Манатай Бектурсун уулу жана Нурайым Бактияр кызы. Ал эми калайык, сүрөп дем берип отуруңуздар. Эл каалап турса маңдайдан, бул эчен сөз чыгат таңдайдан. Топтолгон элим той сүрөсө, толкубайт экен кандай жан. Силерге сабалап учуп той келе албай, самандай жүзүм саргайган. Бүгүн айтылууң айтыш болот деп, адамдар келдиң ар кайдан. Жуңгодон келди деп мени четтебей, жамандыкка беттебей, колдоп турган эл журтум барсыңбың, элим калдайган. Ала тооңондой кыргыз эл, мен улуктукту туямын. Сууларыңан, кыргыз эл, мен тунуктукту туямын. Эл журтуңандой кыргыз эл, ыйыктыкты той туямын. Эми ушундай туугандар колдоп турсуңар, тууруна конду деп мына той кыраным. Бүгүн жарылып кетсем, арман жок, кангыча жұтуп той булагың. Ысык пейилиңерге, туугандар, бир гана ыраазы болуп турамын, эй. Жүзүмдү турат той нур чалып, жүрөгүм бакытка турат той курчалып. Төбөдөгү той теңирим таңдайга турат той ыр салып. Араңда бүгүн доңырдадым, менин арманым калган жокко кылчалык. Сүйүктүң элди көрүп той кубандым, сүйгөнүмө жеткенде сүйүнбөгөн мынчалык. Кутмандуу элди көрүп кубандым, кулундуу болгон кезде да кубанган эмесмин мынчалык. Эми жанымдагы гүл кыздардын моймолу, күндөй жарык ойлору, селкилердин тунугу, тектүү жердин кулуну, маралдай бир басканы, махабаттын ак таңы, сапардан келип Манатай сахнадан той тапканы. Айтыла берсин ушундай достуктун сонундой саптары, ачык болсун той Нурайдын ар убакыттың асманы. Агасы менен бир чыктың, эми кандай чыгат той таскагы? Эми көзүң тунук тамчыдай, белиң ичке камчыдай, өрүлгөн сенин чачтарың өлүмдөн тартып алчудай. Сулуу келсе жаныма, суктанбай коем кантыбай. Ырдагым келет мен сенин ошол заттың акын барбыдай. Бирок Нурайды көптөрү мынадой жектешет, көптөрү мындадой четтешет. Туу болбой бүгүн айтышка турмушка чыгып той кеттешет. Бирок эми кээ бир жигиттин сүйгөн кыздары бирөөнүн жары болуп кездешет. Эми бүгүн жакшылыкка, туугандар, жанашып алып той беттесек. Кыскасы, жолу болчу жигиттер ашып ашып келгенде мындай ак маралдарга беттешет, эй. Марагаң эрлер менен чогуу аттанып, макамына салып келдим айран эмдин. Төбөңөргө көтөрүп сыйлаган соң, төрт акындын бири болуп кайра келдим, төрт акындын бири болуп кайра келдим. Бакылдадым Бакайдын ордосуна, балкып турам элимдин колдоосуна. Финалга өт деп дубасын окуп кеткен, рахмат айтам Ошумдун молдосуна, рахмат айтам Ошумдун молдосуна. Кытайдан келген агам Мерен эле, ой, бооруна кысып тоскон элим кенен эле. Мага кызыгып олтурат го бул агабыз жана кыргызды сагындым деп келген деген эле, кыргызды сагындым деп келген эле. Көтөрсөң көккө башым тийип турат, элимди сыйлап нурай башын ийип турат. Умтулбаймын, элим ай, байге үчүн, улуу элдин батасы бийик турат, мага улуу элдин батасы бийик турат. Ырас, Нурайдын купулуна жигиттер толсоң эмне, акынын тууруна консоң эмне? Кыздарды сыйлап айтыш курат экен, агатай бар акындай ушул сиздей болсоң эмне, баардык аты акын сиздей ага болсоң эмне? Булутса булуттой сызыла караймын ага кызыга, бирок кыялым бөлүнүп аткан чак экен кызыл кумдун кызына. Бирок түкүрөң албайм эч качан махабаттын тузуна. Азыр үй бүлөнү мындай кой, чамам жетпейт, карындаш, чымчыктын уясындагы бузууга. Эми бүгүн кадырыңа той жетейин, сен менен өнөрдүн суусун кечейин. Чечилбеген сыр болсо, сыр түйүнүн той чечейин. Эгерде Кыргызстандан жигиттер эгер болбосо, өзүңдү Кытайга алып кетейин. Ал мына Жунго жакта, билесиң, бул Манатайдын теңи бар, Текес деген той жери бар, миллион сапты жатка айткан Жусуп атамдын доң эли бар. Ал жакты той, мына билесиң, кыздарга сонун той мээри бар. Нечен акын өтүптүр, ыр сөздөрдүн той кени бар. Эми жүрө бербей бул жакта, Жүнгөгө чогу пери бар. Элим колдоп ал, бүгүн Манатай финалга чыккан маалыда ыраазы болуп турамын мында жашы менен карыга. Бүгүн ыраазы болдум өзгөчө ополтодойдой багыма. Бир кезден интернетти той чуулатып кат жазган мелем аалыга. Ошол бала той мен болом, анан айтып кетсем той дагы да. Бирок алың эмес, сулуу сулуу кыз келди той жаныма. Силердей элди көрүп ырдадым, ыраазымын таалайыма той багыба. Эркен Кыргызстаным ошол өркөндөй берсин дагы да. Эми сулуу кыз турса жаныңда, кантип сүйүүнүн отун жакпайсың? Көз карашың менен, Нурайым, көркөм ойго баштайсың. Комуз чертип атканда кооз кептен тактайсың. Бирок ушундай машырканып төгө бер, элиң колдоп турганда майрадан кантип ашпайсың? Нурайым болсун бактылуу, мындай нугун түптөгөн кыздарды азыр жомоктон башка жерден таппайсың. Эй. Көрсөң, элдин пейлиң ысык экен, агатайдын ойлору кызык экен. Акмат менен Мамбетти жаттап бүткөм, бул агамдан ошолордой бузук экен, бул агамдын ойлору бузук экен. Агатай, сизден талашып кеп албаймын, ата энемсиз эч нерсе дей албаймын. Кокуй күн барбаймын Кытайыңа, тамагыңды кош чыбык менен жей албаймын, тамагыңды кош чыбык менен жей албаймын. Кыргызгаң ак жылдыздай жансаң экен, тарыхта залкар болуп калсаң экен. Алып кетем деп сүйүңдүң арнап алдың, эми үйүңө аман эсен барсаң экен, үйүңө аман эсен барсаң экен. Кыздарың таттуу, назик үндүү болсун, элим, кыраандарың кайраттуу, сүрдүү болсун. Элимдин баш көйгөйү чечилип да, эн групптан ар бир кыргыз үйлүү болсун, эн групптан ар бир кыргыз үйлүү болсун. Эч ким аша албаган кыргыз эл дабан болгун, ал ааламга аты чыккан абан болгун. Кайрылып кайра айтыштан кездешкенче, Айкөлдүн, Айкөл элиң аман болгун, Айкөлдүн кыргыз эли аман болгун. Алтындай болгон Нурайдын алдыдан ачык болсун той жолдору. Күйүктүрдү той мен окшош сиздерди күсөп келген жоргону. Сулууга деген жигиттин аруак сунулуп турат оң колу. Мен Кытайга инилерге алып кетейин десем, ал жагыңа барбайм деп чыныгы купулума той толгону. Ылайым, ушундай тектүү кыздың өстүргөн Кыргызстандын бар болсун Бишкек борбору. Эми бир тууганбыз той баарыбыз, жеңишели той, жеңели. Жашоодон мына той, жаркыным, жалаң жакшылык күндү той көрөлү. Калкыбыз үчүн до буюрса камчыдай саптан доң өрөлү. Эл ичинде той той болсо, эрги урдап той төгөлү. Биз көздөгөн жанбыз чокуну, көздөгөн жан эмеспиз той дөбөнү. Ылайым, аман болсун бул жерден ак калпак элдин той бөбөгү. Келер жылы 10 кыргыз үйлүү болгондо, ошону да куттуктаганга келели. Баракелде. Финалыбыздын экинчи жуптары Манатай Бектурсун уулу жана Нурайым Бактияр кызы болду.